Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү ушул жакшынакай кечеге келген азиз меймандар, урматтуу агалар, достор, инилер, карындаштар, айрыкча ушул залда отурган жалпы биздин алтын болгон аял заты, айымдар, эжелер, жеңелер, баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен өзүмдүн атыман, биздин палманчылык топтун атынан, кошунан Турсунбай аканын атынан чын жүрөктөн куттуктап коелу. Майрамыңыздар кут болсун, бактылуу болуңуздар, айымдар, бар болуңуздар. Не болду, эже? Башка иш жокпу бүгүн? Бир аз кечирээк келип калганыбызга кечирим сурайбыз. Концерт бир аз кечирээк бүтүп калып, кечирээк келип калды. Баарыбыздын ушул жерде башыбызды бириктирип турган ушул ресторандын ээси биздин Нурбек досубузга терең ыраазычылык билдирели. Мен эстесем, туп-туура мындан бир жыл мурда ушул март айында ушул жерде бир күн тойдо 4 күн Ошто концертте болгон экен. Ошол боюнча мына бүгүн келип Оштун микрофонун кармап отурам. Ошол кезде мынтип айтпадым эле да: тойлор жаман жагады, ушу той жаман күйгүздү деп аттык эле. Алланын суроосу келип, тойго эмес, кошунан Абдикеримди көргөнгө саргылып койду. Аялы менен күйөөсү бири биринен шекшип, экөө дистанция сактап чай ичип калды. Аялы чайды коюп, секин сөөмөйү менен түртүп койсо, күйөөсү акырын сөөмөйү менен тартып алып. Мектептер онлайн окуп калды. Ошол кезде онлайн үйлөнүп калгандарды байкап калдым мен. Молдолор онлайн нике кыйып атыр, WhatsApp'тан кошуп алып. Паланчанын баласы паланчанын кызын туттуңбу, сен кызын туттум деди. Сен муну туткан уктуңбу деди эле. Молдонун мегабайт түгөнүп калып, эки аягына чыкпай койгондор болуп атты. Мына бүгүн жакшы күн экен, Кудайдын жакшы күнүндө ушундай жайыл дасторкондо замандын жакшысы ушул да, мына ресторанда отуруп, тамак ичип отуруп концерт көрүп атасыздар. Барып барып, Кудай кааласа, үйүңөрдө концерт көрүп каласыңар, а? Ошол жерде үйүңөрдө подъездме подъезд барып концерт коюп, ошол жерде. Аман турса, Ошский районда. Жим 12де Жеңиш Айтиновдай. ХБК 8де Айбелдин Курбай экөөбүз жүрсөк, кимге кулдук керек деп ошол жерде. Бүгүн мен ушунда биякта биздин туугандар да келген экен, ушунда Өзбекстандан келген коноктор келиптир. Кайсы балда отурасыздар? Ассалому алейкум, жакшымысыздар, куш келипсиздер. Келгениңерге рахмат, ханамилерге асанат, хамиша хамадак болуңар. Куш келипсиздер, жакшы отурупсуздарбы? А, молодец. Сиздер дагы ушундай мейрамдайбы? А, молодец. Негизи 8-март өзгөчө майрамда, айымдардын майрамы. Эмне себептен 8-март жаз айына белгиленип калган? Себеби жаз келгенде гүл ачылат, э? Мына гүлдү карагыла, эжелерибизди карагыла. Гүлдөй болуп отурат мынакей. Гүлдү карагыла, эжелерибизди карагыла. Бутылканы карагыла, акелерибизди карагыла. 8-март бүтүн дүйнө боюнча жазылат экен, 8-март майрамыңыздар менен деп, бүтүн дүйнө боюнча. Кечээ 23-февралда Оштун бир жерине жаздым, эркектер майрамыңар менен деп. Жазылган жок, бирок айтылып атты. Комордун аркасында. Майли Каныбек, алы берели, Майли Каныбек, алы берели. 24 күнү көрсөң, любой эркектин өгү пескаблок окшоп калган бечара, бозоруп. Мына өзгөчө майрам. 23-февраль өзү бул армияга баргандардын майрамы. Эркектер, армияга баргандар барбы? Кол көтөрүп калбасын мына. Бул армияга баргандардын майрамы. Аман, сендер көтөрүп кой, билбейт, көтөрүп кой. 23 армияга баргандардын майрамы. Кечээ 23үндө армияга бармак болсун, военкоматка барбай калгандар майрамы болду өздөрүнчө. Мына айымдар, жашоодо ордуңуздар өзгөчө. Жашоодо ордуңуздар өзгөчө үчүн сиздердин майрамыңыздар өзгөчө майрам болот. Мына карап көрүңүздөр. Айымдар ар түрдүү көйнөк кийип, Кызыл, жашыл, сары, ар түрдүү көйнөктөр. Мына карагыла, эркектер, кара, эки эле көйнөк: бирөөсү жең узун, бирөөсү жең кыска болду. Айымдардын көйнөгү көп үчүн шифоньер толуп калып, бечара эркектики шифоньердин ичине батпай, шифоньердин эшиги илинип турат мындай жерде билесиздерби. Ошон үчүн любой эркек тойго барганда көрсөңөр, бечара эркектин көйнөгү жеңгеси токой көтөрүп жүрөт бир, о, 1 саат, 1 саат, о, бир тил дегенден кийин анан жазылат. Эмне себептен аялдардын кийими көп? Себеби өздөрүнө жарашат. Мынакы жеңем көйнөгүн карабаса, кандай сонун жарашат. Өзүңүздүкүбү? А, мынакей. Эми ошол көйнөктү сиз кийип алсаңыз, жарашабы? Жарашпайт. Мына эгер мен юбка кийип Ошко келген болсом, кыздар айтсаңар керек: «А, Турар ака жинди болуп калыптыр, юбка кийип Ош районунда жүрө берет», — деп. А кыздар, силер 20 жылдан бери биздин шымды кийип жүрөсүңөр, биз бир гана дедик силерге. Азыр бул жака келип алып, Нурбек досум айткан: «Досум, айымдарды куттуктап кой», — деди. Анан эмнеге келип өзүмчө ойлондум, карап туруп алып, бирөөнүн аялын куттукташ жаман ий болду экен. Өзүң болбосо, мына келип алып, бирөөнүн катын майрам менен дей берсең, кызык экен. Ошон үчүн бүгүнкү айтылган тамашалардын, ырлардын баардыгы, айымдар, сиздерге болгон куттуктоо болсун. Өмүрүңүздөр узак болсун, эч качан карыбаңыздар, арыбаңыздар. Мына биз кечээ концерт койдук 5 күн. Мен ошол жерде байкадым: эркектер капа болбой жокко, аялдарга караганда кыйла эле дөпөрөс болот экенбиз биз. Чын, мен ушуну байкадым. Кечээ Бабур театрында 5 күн концерт койдук. 5 күндө 75-80ге чыккан кемпирлер келди, 70ке чыккан кемпирлер келди. Бул жерде 70ке чыккан эркек барбы? Бул жерде эмес, айылда калбаган уже 70ке чыккан. Аялдын акылдуулугун, өзүнө тың экенин карагыла. 60-70теги апаны тойго жөнөп атканда карасаң деп, 60тагы апа күзгүнүн алдына келип, түп түз туруп, кемзерлерин оңдоп. Жок, мынакей апабыз отурат. Апа, канчадасыз? Мынакей апа, канчадасыз? Мына, 73тө. Өлүп кетейин, 70тегилер эркек тапкан жерде микро менен азыр жок. 73тө апабыз туруп отурганын көрдүңүз, 43төгүдөй турасыз, 43төгүдөй. Байкап калдым, 55-60тагылар отурат, зорго эле отурат алар, көрүп көрүп укпай эле отурат аларчы. Ушундан байкап, 60тагы аял тойго жөнөсө, кемзирин түздөп, жоолуктарын түздөп, жоолугун ээктен алып, могул жака кыстырып, маасысын бир сыйра сүртүп алып, тойго жөнөйт 70теги кемпир. Ошол эле 70теги аксакалды тойго кеттик дей турган болсо, кемпири туалеттен чыгып келаткан болсо, ошо боюнча барып отурат. Автомобиль, машинага ошол шамалдаган бойдон барып отурат, ушул жерде барып отурат. Тойго барганда дагы ошол боюнча. Байкуш кемпири байкап калып, эмне дейт: «Чал, ана шымды түздөп алың», — десе, «А» деп тескери караш жок, ошо турган жеринен көтөрөт: «Айтып койбойт белең, баягы 2 жаш бактылуу болсун», — деп. Аял затын түйшүктү өткөрөсүздөр. Эркек киши аялга караганда эрте каарыганын себеби кыймыл аракет ноль болуп калды, айрыкча 50дөн ылдыйкыларда. Апаларыбыз эмнеге жаш? Себеби акай кыймыл аракетте жүргөн үчүн жаш. Азыр любой эркектин үйүнө барсаң, жана үйгө баккан пол бар го, пол, ошондон ашып калган тактадан кичинекей табуретке жасап алган. Любой эркектин үйүндө бар ошол. Качан барсаң, ошол табуретканы көчүгүнө коюп алып, кышы менен каерге күн тийсе, ошол жерде, ошол жерде кубалап жүрөт. Ошол каерге күн тийсе, ошол жерде. Эми бечара жай келгенде кыймылдайт экен десең, эмне кылат? Жай келери менен жанагы табуретканы көчүгүнө коюп алып, каерде калың көлөкө болсо, ошол жерди издейт, көлөкөнү издейт. Аял заты өмүр бою кыймыл аракетте болгон үчүн ушундай жапжаш бойдо жүрөсүздөр. Дүйнөнү сулуулук сактап турат дейт го. Ал эми ошол сулуулукту сактап, кармап турган мына аял заты сиздерсиздер. Аман болуңуздар, эч качан карыбаңыздар, аарыбаңыздар, дайым жакшылыктын жарчысы болуңуздар, төрүбүздүн, тоюбуздун көркү болуңуздар, уул үйлөңүздөр, кыз чыгарыңыздар, тойлоруңуздар. Ошол тойлоруңуздарда колубуздан келишинче аман бошобой калган күнү биз келип кызмат кылалы. Рахмат, бар болуңуздар, аман болуңуздар.